Кутмандуу таңыңыздар менен. Бүгүнкү күндө эң актуалдуу болгон нерсе бул үй шартында кантип өзүмө өзүм макияж коюп алам. Же болбосо өзүмдү өзүм кантип сулуулоо алам деп ар бир эле айым өзүнө өзү суроо берсе керек. Анан ошол нерселерди бир аз жеңилдетип силерге өзүмөн бир мастер-класс көрсөтөйүн деп чечтим. Ошондой эле кремди деле колдонсоңор болот. Эгерде база болсо, базаны деле колдонсоңор болот. Анан кийин бетибиз өттө аппак болбош керек да. Ошондуктан мен кичине биринчиден карараак тоналканы колдоном. Себеби менин бул жакта тактарым болгондуктан мен аны жабыш үчүн кичине карараак тон коем. Коюп, анан кийин агышыраак тональный крем алам. Агышыраакты алып, мен бетимди эми тегиздейм. Анан биз көз жагыбыз мындай активный зона болгон үчүн улам ачылып жабылган үчүн бул жерде деген тоналка топтолуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан биз деген сөзсүз түрдө аны деген пудра менен фиксировать этебиз. Боеп коебуз. Керекті түс менен. Мен азыр жумушка баргандыктан, бул күнүмдүк макияж болгондуктан, мен өтө көп, өтө балчайтып боеоймун. Себеби бул деген күнүмдүк жүрүм турумга мындай өтө жакшы көрүнбөй калат да. Эгерде сиз кашыңызды көбүрөөк боеп алсаңыз, буга ылайыктуу атайын мындай кисточка бар. Эгерде көбүрөөк болсо, мынтип тарап ашыкчаларын, боектун ашыкчаларын мынтип алып коебуз. Анан эгерде сиз бетиңизди бир аз мындай толмочураак болсо арыгыраак көрсөтөм десеңиз, анда сөзсүз түрдө сизге корректор керектелет. Эгерде сиз көзүмдү боеобойм десеңиз, анда оозуңузду боеп койсоңуз деле ошол нерсе жетиштүү болот. Оозуңузду биринчиден мынтип карандаш менен чийип алсаңыз болот. Бизде макияж дегенде эле бул ашыкча боек, ашыкча кирпик тагуу жана башка көп нерселерди колдонуу адатка айланды да. Ал эми ошол нерсенин баарын жеңилдетүүнүн ыкмасын мен көрсөтө алдым деп ойлойм.